Коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штабтын 18 февралдагы маалыматына караганда акыркы бир сутка ичинде COVID-19 жана пневмониядан Бишкекте бир адам каза тапты. 70 кишиге вирус жуккандыгы маалым болду. Саламаттык сактоо министрлигинин жаңы эсеби боюнча коронавирус пандемиясы башталган март айынан бери илдеттин курмандыктары 1447 кишиге жетти. Ал эми инфекцияны жугузуп алгандардын жалпы саны 85 689 адамды түздү. Алардын 82 525 айыгып чыкты. Учурда ооруканада 418 бейтап дарыланууда. Алардын 125-ин абалы оор, 21-и өтө оор абалда. 360 киши үйүнөн дарыланып жатат. Эл аралык террордук уюмдардын ишмердүүлүгүн аныктоо жана бөгөт коюу иш-чараларынын алкагында Кыргызстандын мурдагы издөөдө жүргөн жараны Бишкекте кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен кабарлашты. Тергөө учурунда такталгандай, кармалган адам эл аралык террордук уюмдун мүчөсү болгон жана 2015-жылы Бишкекте Атай операциянын жүрүшүндө качып кутулуп кеткен. Ал ошол жылы жашыруун террордук уюмдун курамында жүрүп, Борбор калаада теракт уюштурууну көздөгөн. Ал өзгөчө оор кылмыштарды жасагандыгы үчүн издөөдө эле. Кармалган киши УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, тергөө иш-чаралары уланууда. Бишкек-Ош унаа жолунун болжол менен 236-чакырымында Хово үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаанын айдоочусу рулга ээ боло албай оодарылып кеткен. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирет. Кырсыктын кесепетинен 2 адам жабыркаган. Куткаруучулар жеткенге чейин тез жардам кызматкерлери жабыркаган адамдарды Токтогул райондук ооруканасына жеткирген.